спешили, спешили. Я вернусь. Сильно, на критично. На критично. Запускається? Давай, направо, одразу направо. If... As I said, Ukraine is able to continue, well, not only to continue to. Егер Украина гирпарган аймактарды жөн гана кеңейтпестен, азыркы ээлеп алган жерлерди колдон чыгарбай, Орусияны чоң контур чабуулдарга барууга аргасыз кылса, анда бул согуштагы чоң өзгөрүүлөргө алып келиши мүмкүн. The potential strategic shift in the war. Александр Станиславович, добрый ран. Як ваши справы? Пане президенту України, саме на 15 серпня обстановка на сході та півдні держави залишається складною, але контрольованою. One of the reasons I believe the Ukrainian command chose. Украина аскерди командачылыгынын курс чечиминин бир себеби Украинага логистикалык активдерин стратегиялык жактан көзөмөлдөөгө жол берет. Украин күчтөрү маанилүү темир жол түйүндөрүн өз карамагына алды. Ал жолдор аркылуу Харьковтагы орус армиясынын чабуулдары ишке ашырылчу.